Ар бир кыз сулуу болууну самайт эмеспи. Анын сулуулугу каштарынан да көз каранды экени талашсыз. Ошондуктан кашты кантип туура боёо керектигин билип алуу керек. Алгач бетиңиздин түзүлүшүнө карап каштын формасын аныктап алуу зарыл. Косметолог Мерим Акынованын айтымында кашты боёонун бир нече түрү бар. Башкысы түстү туура тандаңыз. Туура тандалган түз жакшы жыйынтык берет. Студенткалар болобу, школьницалар болобу, бизде болгон эжелер да каштарына аябай внимание беришет. Биринчиден эмнеге каш биринчиден кашты боеп макияжды кылбай туруп эле кашты боегондо кадимкидей бетиң уже бөлөкчө көрүнүп калат да. Мурун анча деле көрбөчүмүн кыздар каштарын боеп, бирок азыр көчөгө чыксаң баарыныкы эле окшош боелгон каштар э. Баарынкы окшош жана айтып кеткендей эле күрөң өңдөгү каштар, баарынкы ичке эмес, калың эмес, ортодо келген каштар и баарынын формасы бирдей келет. Өздөрүн карап жүргөн жакшы го дейм да. Мурун анча деле көңүл бурбачы, азыркылар прям баарын приятно да, даже көчөдөн кетип бараткан бири биринен өтүшөт. Вот даже магазинге кирсең бири биринен сулуу кыздар көп, аябай көбөйдү да биздин эмеде. Кашты боеодо да өзүнчө эрежелер бар. Ал эрежелерди сактоо менен идеалдуу жыйынтык ала аласыз. Например, кыздар каштарын боетканда баш жагын мынакей карандашты алат да. Баш жагын маяктарын аябай көп кылалат да, уголдарынчы. Андай неестественно көрүнөт, некрасиво. Кашты боетканда могу жерин эме алыш керек да, растушевка алыш керек. Вот пусть боесун, боегондон мындай щетка менен алып туруп, вот могу жерлерин растушевывать этип, бери калың бойдон кала берсин. Ачык бойдончу, например, керектер бар эмес беле, боеп туруп эле монтип боеп ошо менен чыгып кетет көчөгө. Они думают, что это так красиво. Негизи, если так правильно взять, боеп туруп, анан расчесывать надо щетка менен. Алып туруп расчесывать этип, бияка өйдөрө кылып тартып, ошондо естественно будет смотреться и красиво. Алып туруп эле боеп чыгып кетсе, мне кажется, жакшы көрүнбөй калат го дегенде да. Беттин түзүлүшү ар бир адамдыкы ар кандай. Бирөөсүнүкү тоголок болсо, бирөөнүкү сүйрүү болот. Беттин түзүлүшүнө жараша каш боеонун эрежелерин билип алыңыз. Например, тоголок беттерге, навальный да, тоголок беттерге аларга калың, анан кийин мындай кандай десем, мындай каш калыңыраак болуп туруп, бияк ичке болуп кеткен. Ал ушундай беттерге жарашат да. Например, вот могул жана айтпайм тоголок беттерге. Кичине мындай овальный сүйрүүрөөк беттерге мындай формада каштар жакшы. Мындай көрүнөт эле, жакшы эле вот. Могулар. Бирок в основном мондай эме кылышат э. Кыздардын каштарынын формасы в основном мондай. Булар мондай редко кылат мондай форманы. Буну в основном эжелер, апалар, мамаларыбыз. Менин мамам мондай формада өзүнүкү дугообразный деп коет. Ушундай кылат да. Кашка кам көрүүнүн дагы бир жолу татуаж. Мындан 2 жыл мурун трендте болгон татуажга учурда талап солгундап калды. Татуаж ишкер жана убакты аз адамдарга ылайыктуу дейт косметолог. Татуаж в основном эжелерге, апаларга, мне кажется, эң ыңгайлуу келет да. Алардыкы уже векилери түшүп калган, вот апалардыкы, мамаларыбыздыкы 50-дөн ашкандар, 45-тен ашкандарга векилери түшө баштайт. Татуаж кылганда кичине бир аз векиси көтөрүлүп форма келип турат да. Бирок жаш кыздар деле кылат. Жаш кыздар кылат. Мурун перманентный макияжный татуаж деген жок болчу. Естественнычы. Ушундай кыла баштады, ал аябай жакшы көрүнөт. Ушундай кылса кыздар, жаш кыздар да жарашат. Жанакыдай капкара кылып боеп алгандарга, мне кажется, болбойт окшойт да. Не очень будет смотреться. Татуаж айтып келбедим беле. Татуажды в основном жаш кыздар көп сурабайт, менден эжелер сурайт. 45-тен өйдө эжелер татуаж делайт депчи сурашат. Татуаждын минустары жана ал минусу бар, кээбиркилерге форманы жасап койсоң жарашпай калат. Кээбиркилерки болсо бирөөсү өйдө, бирөөсү ылдый болуп калат. Ошондой минустары бар. Бирок аны кетириш аябай көп убакыт кетет. Бир-эки жылдай улам сайын лазер менен кетириш керек, выбивать этиш керексиң. Убакыттар көп кетет.
уже баягы өзүн кабылыңдагы кашыңды алып келе албайсың. Эменики, например, плюстары болсо, азыр татуаж деле кылып атат, линия подводка менен өзү деле чийип атат. Это вот деловой адамдар бар го, жанагы эртең менен турду лицо помыла и бетти жууп эле шашып эле жумушка кетет. Эгер татуаж жасатууну каалабасаңыз, кашты боегонду үйрөнүңүз. Кашты боеоду алгач коррекция жасалат. Ал 1-2 жумага чейин сакталарын белгилейбиз. Каскан боеп, 10 мүнөттөй кармайбыз. Тегиздеп коюбуз. 10 мүнөттөн кийин уже краска өзүнүн эмесин действосун берет. Анан сразу эле жууп салабыз. Уже краска алынып атат. Мен ала берсем болот. Мындай мицеллярная вода менен сүртүп койсоңор да болот. На каш боялду, кордумаре, форма спайдал канда. Бирок, дагы дополнительный тип карандаш менен тен менен боеп коюбуз. Карандаштар кандай түрлөрү болот? Бирок азыр в основном клиенттер 01 вот коричневый. Так, кашты боядук, четтерин кырынды тарап коюбуз дагы бир сыра. Коррекция бровей кылдык, кашын боёдук и карандаш менен подчеркивать этот кылдык да, каштарды.